Охо, туугандар, алманы караңыздар. Мынау алмалар действительно уят кылбайт. Көрдүңүздөрбү? Кара кочкул, анан беш жылдыз. Крипсон, анан Жанатан. Көрдүңүздөрбү, туугандар? Ассалому алейкум, урматтуу Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Кутмандуу кушак күнүңүздөр менен, туугандар. Жаңы жылдан кийин алма жеп эле мазза кылат окшойбуз. Бул алма бирок действительно уят кылбай турган алма экен. Караңыздарчы. Сонун пышкан экен. Азыр мен сиздерге, туугандар, коробканын ичини дагы текшерип көргөзөйүн. Сиздер болсо, мүмкүн болсо, группаларга бөлүшүп коюңуздар. Жарым КАМАЗ алмасы калыптыр, жетишип калыңыздар, туугандар. Мындай кичинекей чакан коробкада экен, эзилгени, мындай майдасы аз дейт. Азыр мүмкүн болушунча сиздерге көргөзүп бергенге аракет кылайын. Тууган, мына ушу бирөөнү көргөзөйлү, а? Алып турасызбы беттегилерди? Мына жака салып тура берейли. Мен сиздерге мындай по факту көргөзүп берейин. Алмалар качат го. Алмалар качат. Мынакей. Көрдүңүздөр. Кеңири заказ кыла берсеңиздер болот. Буюрса, метро Котельник экен. Метро Котельники, район Люберцы, туугандар. Адрес боюнча келип алып кетсеңиздер болот. Телефон номерлерге байланышасыздар. Буюрса, квартирадагылар, чогуу иштегендер заказ кылып жесеңиздер болот. Жана чайханалар, жана магазиндерде заказ кылсаңыздар болот. Оптом баасында килограммы 80 сомдон дейт. Эгер доставка менен дагы мындай алып кетсеңиздер дагы 80 рубльдан деп атат, туугандар. Если көбүрөөк ала турган болсоңуздар, дагы сүйлөшсөңөр болот, а, тууган? Болот. Көбүрөөк алса сүйлөшөбүз. Болду, сүйлөштүк, туугандар. Көрө бересиздер, буюрса группаларга бөлүшүп коюңуздар, статусуңуздарга коюп алсаңыздар дагы болот, туугандар. Коробкалар кичинекей чакан экен. Дагы бирөөнү ачайынчы мен мына жерде. Ана сага. Ана сага. Жакшы, өтө сонун. Азыр бирөөсүн даамдап дагы көрөбүз. Алма жеп мазза кылда суукта. Кайсысынан жесек, а, мыногу? Жанатан беле? Караңыздарчы, өзүнүн мындай чаңы менен. Заводдон чыккан неме баягы эмелерде майы болот го. Бул дагы кудум ошондой эле чаңы менен. Бисмиллахиррахманиррахим. Өтө даамдуу экен. Каердики алма? Айдаркендики, Кадамжай. Кадамжай, Айдаркендики экен. Өтө даамдуу экен. Мына ушундай, туугандар. Заказды кылып эле акчаңыздарды которуп коесуздар, буюрса доставканы полный жеткирип берем. Доставкада кандай машина бар? Легковой. Легковой? Жакшы.